Ассалому алейкум, достор, катталуучулар! Мына ушу чагылган сатылат дегенден шашышып жетип келдик, туугандар. Аттын зору чыгат бүгүн. Бул жанагы Ноокендеги чагылган. Бу ар кандай улакка салып чап ойношуна мына мен деле жооп берем бул атка. Анда эмесе, бул Бекин өзүнөн маалыматты баштайлык. Бек, ассалому алейкум. Алейкум ассалам, келиң, ака. Келдик, укам. Тынчсыңбы? Тынч, жакшы, өзүңүз? Жакшы. Чагылгандын маалыматын баштайлы анда. Бул жашы канча болуп калды? Жашы мына көпкө 7 асый болду, ака. 7 асый. Мындан жетиге өтүп атат. Бою канча чыгып калат? Бою 1,60 тегерек, ака. 1,60тын тегереги. Чат, кудай кааласа. Алганыңа 3 жылдын тегереги болуп калды, 3 жыл болду, ака, 3 жыл. А? Жакшы. Анда бул кандай болду результат сага келгенден кийин? Жакшы, ака, ийгиликтери көп жеткизди, элге таанытты, ака. Жакшы. Эми бул эмне болду кайра сатам деп, укам? Кароого адам жок болду, ака, үйдө. Эч ким жок, өзүм ишим бишкекте, ака. Кайра кетишим керек болуп атат. Ошо сатылбаса, кайра бирөөнү таап таштап кетем, ака. Мынакей, достор, андыктан шашылабыз эй. Беки, үйүргө койдуңбу өзүң? Үйүргө 2 жыл койдум, ака, өзүм. 2 жыл койдуң. Алган жылы Бишкекте койдум. Кийинки жылы өзүбүздө койдум бул жерде. Канча бээде жүрдү? 15-16 бээде жүрдү, ака, тубар бээде. 15-16. Колун тиштебейт. Колун иштебейт, ака. Үйүрү зор. Үйүрү зор. Булар өзү Качпайт. өзү негизи Үйүрү күчтүү. эки үйүрдү эм алып жүрө берет да булардын линиясы. Жакшы. Чакирдин уругунан, достор, жанагы ала букадагы лупарикке окшош ушул. Булар жетөө түшкөн, жетөө тең тегиз жарайт, туугандар. Мына атты жакшы карапсың да, Беке. Ооба, ака. Ат ошо сага келгенде кандай болсо, ошонун бойдон экен да, мындай карыбаптыр да атчы. Мындай баягы торбо жакшы болсо, ат карыбайт деп коет го. Мына аттын кулак башы, мойну, көкүрөк төшү, буттарында чийилген жери да жок экен. Мына таптаза караптыр, эч кандай шишик немелер жок. Аттын өзү негизи эле мүчөсү жагат да мага. Мына сорулары бөлүнүп турат мындай. Алдыга чудечи. Буну Ноокенден шайыр досум көп минди, Малик ажынын колунда жүргөндө. Шайыр досум түтөлөрдү кол актарды. Шайыр өзү дагы кардар болуп, ушундай историялар бар эле. Аттын зору, ака, кудай кааласа. Убагына жооп, возвраты менен, ака, любой жыйынга жарайт. Возвраты менен Возвраты бересиң? менен, ака. Эми ишеничтүү ат да бул. Возврат болуп келбесе деле керек. Эми өзүнүн өрөндүктөр тааныйт, ака, баары эле. Саламат өрөн. Ооба, чындыгында, мына ошо чагылганды тааныгандар ой пикириңиздерди жазып калтырыңыздар, туугандар. Бекер лайкты аябаңыздар. Мына Малик ажынын аты өзү негизи. Малик ажы да өзү үчөө болсо керек эле. Күчтүүсү ушул болгон. Анда Беки, Ооба, ака. укам, бунун акчасын айт эми, канчага коесуң чагылган? Акчасын 15 000 долларга коем, ака. 15 000 доллар. Ооба. Кем болобу? Сүйлөшөбүз. Сүйлөшүү жолдор болот, а? Ооба, болот, ака. Эгер жакшы кардар чыкпаса, калат. Калат, ака, кайра баккан адам таап таштап кетебиз. Каратабыз. Эми сен ушу колдон эле кыйналып калыпсың да, э? Ооба, ака, ошо колдон. Үйдө. Убакыт болбой, ошого деле мындай сууткан деле анча убактың болбогон окшойт анда. Өзү кароо жакшы экен. Тез эле багып койсоң керек немеден кийин, үйүрдөн кийин, э? Ооба, үйүрдөн кийин. Былтыр кеч кармалган, ака. Кеч кармалган деген, э? Окей, туугандар. Болбой кеч кармалып атат. Колдон келишинче маалыматты бердик. Негизи эле аттын улагы өтө күчтүү. Мындай чоң сорундардын баарын эле алган бул ат. Буюрса, келип көрөсүздөр. Сүйлөшөсүздөр. Бул 20га чейин бээни жөн эле алып жүрөт булар. Буюрса, көрүп эле келатабыз бул аттын шериктерин деле, акелерин, үкөлөрүн деле. Бүт эле ушундай. Ошо, достор, эмне дейбиз? Тынччылык, аманчылык болсун. Бул Беки инибиздин дагы соодасына береке, ушундай жанагы ойлонбой. Алам дегендерге мына ушундай ат чыкты бүгүн. Киргизип коелу. Тамай. Көп ойлонбостон келиңиздер, көрүңүздөр, колду кармап, атты алып кетиңиздер. Чагылган. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Азаматым Шайыр Палван, туугандар, бүгүнкү аламан улактын лидери, бүгүнкү аламан улактын чемпиону, Ноокен району, Ноокен айыл өкмөтүнө караштуу Кара Булак айылынын палваны, атактуу палван Шайыр Палван. Астындагы, туугандар, биздин комитетинде Беки мырзанын по кличке Чагылган деген аты менен Шайыр Палван, бүгүнкү аламан улактын лидери, бүгүнкү аламан улактын чемпиону Шайыр Палван. 100 доллар, бир кой, бир эчки, 3000 сом сорун. Анекей, машалла, сорун кут болсун. Келиң эми, Каныбек тага, Каныбек тага, келиң, келиң, бияка келиң. Бир дуа кылабыз. Келгиле, туугандар, туугандар, жакыныраак келгиле. Кара айылынын палваны, атактуу палван Шайыр Палван. Астындагы комитетинен Беки мырзанын по кличке Чагылган деген аты менен, мынакей, ордун кой. Көтүрө бир атты. Азыр болсун, сорун кут болсун, Шайыр. Азаматсың, мынакей, Шайыр Палван аман болсун, туугандар, бүгүнкү аламан улактын үчүнчү сорунун таштаган палван, Ноокен району, Ноокен айыл өкмөтүнө караштуу Кара Булак айылынын палваны, белгилүү палван, атактуу палван Шайыр Палван. Астындагы комитетинден Беки мырзанын по кличке Чагылган деген аты менен, мынакей, Шайыр Палван. Мындакка келип, мындай палаткадан кичине алысыраак, а. Ассаламу алейкум, Бейжут. Исмаиловтан байырғы болсын. Мен өтінемін, соң Алла тағала қайырлысын, бала шағаңыздың болсын деп, а? Павлодар Чандала келиши дагы 5000 сом. Алла тағала бақытыңызды болсын. Рахмат, ооматыңды берсин кудайым. Азаматсың, мынакей, комитетинден Беки мырзанын Чагылган деген аты менен. Барып келип калганбы кайта контерге? Ошо чалганбы? Ооба. Айда, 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 айда. Айда, айда. Улактын баш байгесин таштаган палван, Ноокен району, Ноокен айыл өкмөтүнө караштуу Кара Булак айылынын палваны, атактуу палван Шайыр Палван, бүгүнкү улактын лидери, бүгүнкү улактын чемпиону Шайыр Палван. Кол чапкыла. Астындагы Чагылганбы? Беки мырзанын Чагылган деген аты менен бир тай 3000 сомго таштады. Мынакей, сүйлөп коеюн. Зор болду. Ассаламу алейкум, дагы жамаат, Шайхан ака. Кылган ихсандар кабыл болсун, э? Бала чакаңыздар тынч болуң, ака. Ар дайым. Бала чакаңыздар ушу бактыяр тилейм. Ha. Чагылган чыкты, Чагылган. Чагылган деп, достор, мына бул деги эле кыргыздын абийирине, кыргыздын намысына жараган аттардын бири, теги таза. Лайктан басып кетиңиздер. Мен Чагылгандын буга чейинки соорундарын чагылдырган аракет кылдым. Албетте, бул баардыгы эмес, колдон келишинче көргөздүм. Эмгекти баалап кетиңиздер. Эмне дейбиз, баарыбыздарга ушундай мыкты аргымактар насип кылсын. Ассалам алейкум рахматуллах баракату.